Маалыматка ылайык, кыргызстандыктар орточо 71 жыл өмүр сүрүшөт. Бизден да ылдый көрсөткүчкө ээ болгон мамлекет Түркмөнстан. Анда орточо жашоо узактыгы 70 жаштын айланасы. Борбор Азиядагы эң узак жашагандардын катарында Казакстан жана Тажикстандын тургундары. Биринчиликте Өзбекстан. Алардын орточо жашоо узактыгы 74 жылга жетет. Изилдөөнүн жыйынтыгы боюнча дүйнөдө эң узак жашагандар Италиянын калкы 83 жаштан жогору. Кийинки катарда Жапония 84 жыл, тизменин башында Гонконг. Жапондордон жарым жылга көп жашашат. Эмне себептен белгисиз.